Жанагы спирт ичимдиктери боюнча мамлекетте акциздик налог деген бар. Ошол спирт ичимдиктерин акциздик налогторун такыр мындай талап тоношкон да. Мына акыркы жылга чейин, биз келгенге чейин ошол налогтор 200 миллион сомго чейин түшүп калган жылына. Болгону спирт ичимдиктеринин акциздик налогунан болгону, урматтуу туугандар, 200 миллион сом гана топтолуп калган. Акыры ошол көбөйүп, көбөйүп, көбөйтүп отуруп, бүгүнкү күндө ошол налогду толук бойдон калыбына келтирдик. Өзүбүз акциздик баягы маркаларды чыгара баштадык. Бүгүнкү күндө 200 миллион топтолгон акциздик марка 30 миллиардка чейин чыгып атат. Мына каякта мамлекеттин акчасы, мына мамлекеттин байлыгынын талап тонолгондугу. Ошол мамлекеттин налогторун талап тоноп, бай болуп, мына Аю деген бир компания бар эле, билесиздер. Хозяин аты ким эле, Шаки беле? И Шаки деген бар эле. Шаки деген бай чыккан, олигарх чыккан. Кантип олигарх болду? Мамлекеттин акциздерин тоноп, налогту төлөбөстөн, өзү акциз чыгарып, ошол чыгарган акциздердин баарын подделкадан чыгарып туруп, элди тоноп тоногон. Мына азыр ошол налогтор, бир эле мисалды айтып атам сиздерге, 30 миллиардка чыкты.